амансыздарбы урматтуу супер тв каналыбыздын көрүүчүлөрү кезектеги биздин долбоор мына иттер уру атат биякта стройка жүрүп атат мунун баардыгы сонун көрүнүш улантабыз мунун баарына карабайбыз жылдыздын үйүндө конокто долбоорубуз бүгүн биздин каарманыбыз сыдыммандын жапжаңы алган үйүндө жүрүңүздөр барабыз таанышабыз кобурашабыз баарлашабыз ушул үйгө келиптир кудай ай кудай ай ассаламу алейкум ассалам алейкум ден соолук жакшыбы жакшы жакшы Жоқ мен даярданып біраз да бир аз эшикти ачып эшикти ачабыз ооба эшикти ачабыз мен тыкылдатам деп мунун баарын бир аз мурун эле сүйлөшкөнбүз да кызыктуу болсун деп э кызыктуу деп Ем кириңиздер өтіңіздер. кирели Бисмилла. тңүздө куттуктайм алла ыраазы болсун чын жүрөктөн куттуктайм анткени урматтуу көрүүчүбүз бир супер тв каналына рульдагы жылдыз беруіз шыққан ошол берүүдө айткан болчу мен жакында үй алам үй издеп атам деп арадан бир жума бир он беш күн эле өттү э туура туура он беш күнгө жетпейт го дейм бир он он эки күн өттү ошо анан кийин мындай болгон чоң үйгө жетип алдык анан кийин сүйүнчүлөп ошо силер келип тартып кетебиз дегендерге рахмат куттуктайм бул үйдөн агарып көгөргүлө тойлор болсун бир гана жакшылык болсун а ә? эми ә, мырзаларга эмне кызык мырзаларга үйдүн ичи кызык эмес сырты короосу а биякта отырып чай ичсе болот экен биякта отуруп достор менен шашылык жасса болот экен жерлер аябай қызық та анан мен киргенде эле байкадым жыйнаып бүтө элек экенсиң аягына чейин ооба өзүңүздөр байкагандай эле тиякта шум болуп атканына жараша бул жер азыр бир аз ремонт болуп жаткан кези бул жерде көптөгөн азыр мусорлордун баардыгын азыр даярдап мындай бир аз эми кичине болсо даг таза болуп калды башына келгенибизге жараша бирок дагы деле көчүп жаткан кезибиз ошондуктан көп ызы чууга маани бербеңиздер ооба эч нерсе болбойт мунун баары тазаланат эң башкысы үйгө жетти мага чын эле таң калыштуу болуп атат жыйырма төрт жашта жыйырма төрт жаштагы бойдок жигит мына ушундай килтейген деп айтайынчы килтейген ай үйдү алып ай азаматсың бул сонун жетишкендик да сүйүнүп атат керек ооба чоң рахмат дагы бир жолу деп эле өлө мондай жасалма сүйлөгөндөй эле сезилип атат мага бирок ачыгын айтканда дагы деле ошо толкунданып жаткан кезим чындап эле бул жыйырма төрт жашта эми билбейм кээ биркилер менден деле эрте жеткен болуш керек бирок жеткениме абдан кубанычтамын чын эмне деэримди билбейм өзүм толкунданып сөздөрүм жоголуп кетип аткандыр болуш керек азырынча баарына чексиздик жаңы о абоненттери үчүн төрт жумага болгону төрт жүз токсон беш сом Дару азыр кошуп ал да үч айга арзандатууга бол интернет шалулар, социалдык тармактар мессенджерлер ОТВ. сен үчін бары бир тарифте топталған. переходи на о баарына чексиздик бұл сонун бул жерибиз биздики кудай буюрса мен айтып кетмекчи эле төрт жүз деп атпадым беле ошо 470 жүз жетимиштин кире турган гаражы бул жерге атайын тетгиндей болгон стеллаж немелер коюп койдум тиги дөңгөлөктөргө а тиги биздин шкафыбыз болсо ичиндеги ызы чууларына жанагындай ар кандай болгон антифриз мантифриз деген немелерге жасап коемун а наркы жагында цементтер турат өзүңүздөр байкап кетсеңиздер болот ал жер дагы ремонтко кийин шыбалып неметкенге алып коюптур бизге чейин эле кудай буюрса эми бир аз кол бошогондо бирок мен андай кара жумушка жокмун бирок кара жумушту мындай жакшы кылган тааныштарым көп ошолор менен келишип ошол жерди жасап беребиз деген сөз беришкен кудай буюрса ошол жерден эми жасап алабыз тайкеби байкелерибизби тууган уруктар бул жерден эттерин бышырып бири бирибизге сый урмат көрсөтсөк болот деген ишеничтемин бул биздин огородубуз болот жашылдын баардыгы ушул жакта өсөт болуш керек эми кудай буюрса жакшы эле өсүп кел алмабыз бар жерде өрүк бар экен мен деле өзүм көп нерсени эми деле көрүп жатам бар экен деп койбойсуңбу бул жерде эмне сууну коюп бул жака очок гана жасайммын атайын кирпичтерди тииака коюп койгон болчумун тизип жакшынакай кылып и ошо бул жер эмне болот светтерди өткөрүп бир аз чаңдарын алып могу желелерди тазалап коюш керек ошо тапчандын тарыхын сурайынчы бул тапчанчы тиякты сатканда ошо менен эле кошо сатып жиберген жоксуңбу бул тапчандын тарыхы мага аябай керектүү тапчан бул жөн эле тапчан эмес бул мен соттолуп жатканда ошо алек болуп өзүмө өзүм иш таппай жүргөн убакта үйдө могу паровой отопление бар болчу ошонун чоң темирлери калып калып анан кийин айтып кетмекчи бизде квартиранттар менен чогуу жашачубуз анан кийин кээ биркилер менен бир туугандай болуп он жылдап ушинтип чогуу неметкенбиз да анан ошол жакта сапар деген бир колу уста байке жакшы байке бар болчу ошо байке экөөбүз туруп алып бул тапчанды чогуу жасаган болчук биягын тиягын кармашып темирлерин эметип бүт баарын варить этип анан кийин бул тапчанды бир калп айтпасам жыйырма күндөй жасаган болуш керекпиз аябай бул кандай десем тиги акыркы кыямат келсе да тапчан түз бойдон калат го дейм бул аябай оор темирлер менен жасалган азыр муну өчүрүп коеюн ошо эми бул эмне десем бул мага эстеликке бул жакшылыкта тосом деп бул менин биринчи проекциям бул биринчи менин акыркы акыркы болуп калбайт го дейм кудай буюрса дагы чоң чоң имараттарды курганга аракет кылабыз деп эле баштай бербейсиңби балким балким ким билет кесилип кетиптир э жок бул бул жери кесилип кетиптир азыр жок атайын төрт жагын кести буну бир тууган байкем кести бир тууган байкем бар ошоки болгаркалар менен кесип бизге көтөргөнгө жеңил болсун деп аябай бунун веси тоннадан ашат экен түбү дагы аябай чоң темир да бул канча сотик бул короо төрт соток төрт соток болуп калат ооба арча бэшиктен бирок рабочий городок жакка кирип калат деп атышат эми бирок арча бэшиктен эле экен да му нун баасы эле бирдей эле болот экен каяктан болбосо дагы жери аябай кымбат бул жерден жерге чейин каза берсең каза берсең деле суу акпайт бул жерде чиркей жыт эч кандай андай жаман нерселер жок бүт гүлдүн баардыгы өсөт иши кылып ошого эл журт маани берет экен Советтерден ең башкысы бұл энекем болот ошо mm -hmm. энекем карап энеме жакса болду дедим бул үйчү mm -hmm. энеме толтура үйлөрдү көрсөтүп чыктым бир калп айтпасам элүүгө жакын көбүн жактырбай биагы начар экен биягы жаман экен анан бул жер алыс экен бул жер мындай экен деп анан бул үйдү көрүп эле дароо жактырып калды жактырып калгандан кийин бул үйгө олугуп калып бул жерде жашап уже комната талашып ызы чуу карындашым бияка жашайм иним бияка жашайм деп ала элек жатып эле бул байке сатам деген да жок бизге анан кой ушунча оолугуптур деп анан кийин бул үйга аябай чуркап жүгүрүп ушинтип бул үйгө жетип алдык ишеничти так жана сонун койсоң мындай алам кылам деп элечи коркпой элечи анан кийин буюрса деп кудайдан тиленип отурсаң эле баардыгы өзү байкалбай эле келип калат экен эбептен себеп болуп бул там өзүңүздөр көргөндөй эле жери эле эмес үйү дагы аябай кымбат там анан кийин бул өзүмдүн жеримди сатканда дагы көп эле суммадагы акча жетпей калды жакшы сомма жетпей қалды анан кийин унаамды сатсам да жетпей қалды өзімнің да топтогон акчаларым бар болчу жашыруун ал сумманы да кошсом да жетпей қалды жашыруун бұл кимден жашыруун ел жұрттан эми мындай ақшаң бар анан тиги бул деп анан қырсықтың барын өзіңе шақырған бұл не керегі бар мындай байлық болса дагы мындай елге көрсетпей бар да эми кээ бар да жанагындай урга киреттир балким же бир нерсеге ошо азыр эчтеке жоқ кирсеңер эчтеке таппайсыңар ошо бул жер биздики дос балдарым айтышты ушу жайкы кухня болсобу депчи ашкана катары кылып жасап койсо бул жерге эт бет биз анткени кыргызчылыкта бул салт да жакшылык болгондо ушундай улуу агаларыбыз келип алып этти бөлүшөт таратышат ошондойго аябай ыңгайлуу жер экен деп бунун алды погреб болот подвал анан бир топ эле чоң экен ал жерге мамамдын жанагы банкалары жана вареньелар кышкыга кансе да эми биз деле элдей өскенбіз, ел көргенді эл көргөндү көрүп эле жүргөнбүз анан кийин бизге дагы мындай сарай өзі болып қалды да бұл жерчи бұл сарайға да маани берген эмесмин анан сатып алганда ами биягы бар турбайбы деп аябай кубанып бул жерди тазаладык көп нерселердин бардығын алып аз бұл жерге шифанерлерди киргизишэтип біраз аз болса болсо дагы мындай жыйнап койгон кезибиз да это мне не надо деп элечи мындай орусча чалышы байке экен да пусть остается де эй байке бул балта да е мое деп эле калып калып не надо ладно мне надо деп алып эле иши кылып дүнүйө чогултуп жүрөбүз ошо көптөгөн нерселерин калтырганына чоң рахмат аябай сонун жада калса эшик устун бул жерден дагы бир там эле инструменттер бар экен анан кийин айтып атпаймынбы бул жерден вентилятор сентилятор арестон короче ушундай нерсенин баары калды да эсептеп кете берсең бир беш алты миң долларга чейин эле чыгып кетчү оокат катта бул биздин сарайыбыз болот ар бир өзүн сыйлаган эркектен сарай болуш керек оокаттары эмиэмес эле бул жерде отундар андан тышкарыким жок кимдин үйүндө сарай жок болсо ал өзүн өзү сыйлабайт жок эми андай мааниде эмес мындай эркек киши отун жарыш керек андан тышкары эми мындай үй чарбаларда колдонотулган оокаттар бар да мындай лом балта дегенчи анан кийин кебетемен андай көрүнбөшү мүмкүн бирок мындай кыргызча эле иштеп эмнеге эмнеге анда мына отун жарып турсаңар дагы тапчандын астына тыгып салдыңар могул акта место турса бул энекемдин идеясы да мен бияк жакшынакай болот алып коюш керек десем койчу чай могул жакта тура берет анан тигиндей мындай дейт анан ал кишинин көңүлүн түшүрбөйүм де макул анда туура деп кой эми ал үйдө генерал да эми кантсе дагы ал кишини сыйлап анан кийин айткан айткандай болуш керек маме видней да ачыгын айткандачы ал киши мени өстүрүп неметкенден бери анан каяка эмне турарын жакшыраак билет го дейм анткени кийин мен үйдө болбой калсам бул биякта бул тиякта деп айтып мындай үйдөн хозяин болуп жақта коноктор келсе могул жердин отун алгыла дегенге өзүнө жеңилдикти карап атат а мен бул жерде деле турбай калышым мүмкүнмүн анткени за границага кетип калышым мүмкүнмүн же болбосо башка жака жашап же болбосо иши кылып мен өзүм путешествовать эткенге алектенип атам мына үй алдым эми кудай буюрса бул жерден эми бир аз башталып атат сөз башталып атат каякаы каяка эмне болду каяка план болуп атат каяка кетесиңер мен айткандай эле жанагы төрт жүз жетимиш деп элечи аны алабыз дагы бир квартира алабыз двухкомнатный же однокомнатный квартира алабыз мындан башкабы аны алып туруп ошол жерден түшкөн акчасын мен айрыкча индустарга эле же пакистанга квартираны бергим келип атат бул жерде жакшы лайфхак бар экен мен аларды эч кандай бөлгөн жерим жок алар просто көбүрөөк төлөйт экен анан аларга квартираны беребиз алар болса, үйгі квартираның ақшасын берет мамам аның жарымысын банкқа салып тұрады. маға, шотқа счеткочу а жарымысын, үйге там коммунальный услуга тияк бу як анан а мен өзім өзүм тапкан акчама швейцариягабы қай каяка болсын көз көрген жаққа барып дүние жүзүн көріп келіп анан кейін мындай вау деген жактарга барып біраз аз неметип келдик а анан ал жяктан дагы эгерде ашылып аябай сонун болып кете тұрған болса болсо умрагабы же ошондой болгон жакшы мындай жерлерге энекемди дагы алып барып көрсөткөнгө аракет кылам мындай крузный лайнерлерге ошол жакка аракеттенип атам эми үйүм бул чоң килейген бир баштапкынын башы эми кудай буюрса мындан ары эми мамама энеме дейинчи ошо эмне дейин деп аттым эле жакшы жерлер көрсөтүп келейин деп аткам ооба жоголуп кеттим сөзсүз түрдө эненин эне жөнүндө тема ачылганда бүт баарыбыз эле жоголобуз бүт баарыбыздын оюбуз бир жерде болбойт анткениэе эне деген сөзгө баягы улуу сөздү татыктуу сөздү табыш бул өзүнчө азап өзүнчө кыйын азаматсыңар сонун баяг кыялдар бар экенкоутап кеткениңе сактап кеткениңе чоң рахмат ооба анан комментарийде ой сен эмнеге алып баруучуну сен дейсиң алып баруучу болсо ой эмнеге сыдыманды сен дейсиң деп экөөбүз ба бири бирибизге мындай ушундай тамашалашып эле сүйлөшүп көнүп калганбыз аны эч мындай маани бербегиле байке болот мага беш жаш улуу экенин мен билем анткени комментарийлерден окуп бир сыра анан кийин байке деп эле жүрөбүз бирок кандай десем ортодо момундай кандай десем тесный отношение болуп калат экенго кеп ары бери жактарга тартылып жүрө бергенден кийин чогуу иштешип жүргөндөн кийин сен сирешсең тамашаларың дагы бири бириңе жакшы мындай дос катары мамиле болуп мындай жылуу болот а ан сиз сиз деп эле бири бириңе сый урмат көрсөтсөң мындай маек дагы кызыктуу болбой калышы мүмкүн

бул өзүнчө урматтуу көрүүчүбүз бул өзүнчө мен берүүбүзгө чейин эле айтып аткам бул жер толгондон кийин үстүн жаап туруп эле квартиранты киргизип салсаңар болот экен аябай чоң экен депчи белгилей кетсек бул туалеттин тереңдиги беш алты метрге чейин экен бул жанагы кыргыз үйдө жашагандар аябай эле вау деши мүмкүн анткени бул элестет канча бир элүү жылга чейин деле толбойт болуш керек берүү берүү башталгандан бери куда сөөк туугандар келинчек деген сөз аябай көп айтылып атат мен байкап атам планда барбы жакын арадабы планда азырынча деле жок бирок мындай алдыга кадам мага бир комментарий аябай жаккан болчу рольдогу жылдыздан көргөндө арканды алыска таштаган жигит экенсиң дегенчи ошо арканды алысыраак тыштап мындай эми мен өмүр бою түбөлүктө жалгыз болуп бүтпөйм да же эркек алмак белемичи ошого сымал мындай куда сөөк менен келинди мындай балким азыр көрүп атат ким билет ооб көрүп атат анан кийин сый урмат менен аларга ушундай даярдап атабыз деген даярдыгыбызды кийин анан кийин туш келип калса эй мен сени көрчүмүн сени ушинтип эле айтып жүргөн биз жөнүндө турбайбы деп тамашалашып жакшы маек курулат го деген ишеничтеминмла үй ээсижок биз конокпуз да э бысмилда оң менен кирели көріндік көрүндүк жок эми көрүндүк кереги жок өзүң эле көрүндүксүң той бергенде көріндік алып баралы э эмне ушундайга баягы үй алғанда ушундай бір жақсылық болғанда негізі үй той деп беріп беришет го ошо ошондойлорго киресиңби же андайга жоқ мен андай көз жоқ жок мындай жақсы тамақ қылып ашар қылып мындай неметсе болот бірақ мал сал сойып дегендей билбейм түшүнүк андай жок да президенттің мындай көз карашын сыйлайбыз жоқ эле малды сое берген болбойт де деле ошондуктан садыр жапаровду сыйлаганым үчүн ошо an love жүргүлө эми кеттик анда таанышалы э коурашалы кайсыл жагынан баштайлы биринчи ашканан ашканабы же бул жагынан кайсыл жа ашканадан баштайлы бл жягынан баштайлы бла мынакей азырынча апаңардын офиси офиси болуп калат бул жерден аябай кең чоң рахмат мен дагы бир жетишип кеткен нерсем стиральный машина алып бердим бул эски қожойын алып кетейін деп атканда ошо байкеден орусча айтканда выкупил да аябай арзан калтырып эле коюңуз деп э жок анчалык бұл бул калтырчу деле оокат емес бұл құдайды корогон акча тұрады екен анан кийин сүйлөшүп атып анндагы арзан алып алдым да бұл байкеденчи неме гарантийный талон бар екен д жаңы экен да балафого кирсем бүт баары кымбат бир отуз кырк миң дейт байке мынча десем колу берешен байке екен деп атпаймынбы а давай дейт ошентип алып алыптур өзүңүздөр байкасаңыздар биякта аристон бар жана мондай болгон автомат анан кийин тиги газовый бир нерсе бар экен муну деле колдонгонду эми эле кечеэ жакында эле үйрөндүм тиги үйрөтүп кеттиби эң башкысы и үйрөтүп кетти бирок анда тышкары да ютубтарга даг кирип барс өзүм дагы изилдештим мындай газ канча кетет экен кубуна он алты сом экен азыр элестеткилеки туалет ванна болуп калат бұл жерде эми көп нерсени алмаштырайын деп менің өзімнің планым да бар бұл жерде бірінші очередь мындай нерсе менен колдонгон жакпайт деги эле мындай эле жөн эле мындай огород огородтон перегородканы жасап туруп жаап шторка таап ошондой душ мага ыңгайлуу сезилет да мындайчы деги эле кирдиң өлө жуудуң анан булга неметип алып эмнени басышты билбей анан кийин эми бул эски дагы болуп калыптыр убактысы келип анан кийин ошонун баарын жаңылат эми эле келдик да келгенибизге бул жерге бир төрт беш күндөй эле болду анан кийин ошо баарын эми эми алмаштырып келе аткан кезибиз кудай буюрса улантабыз киргенде эле бул жер энекемдин нэмеси болуп калат штаб сыяктуу жериэкнчи )Yes. nee, офис экинчи офиси болуп калат бул жерде банка санка толтура мындай конокторду тосо турган кооз тарелкалары балык түрө сыяктуу тарелкалары бар мындай трехэтажный тарелка ошонун баардыгы дүйнө жүзүн баардыгы бул жаққа тыгып салдық. ошондо да батпай қалды, бул жерге көрсөңүздөр болот бул жер конечно ызы ызы чуу өзүңүздөр көргөндөй бул азыр ремонт боло элек да дагы көп нерсени алмаштырып тетигинин баарын тагып жакшынакай кылып анан кийин бүт мусорканы мусоркага ыргытып баарын жакшынакай кылгандан кийин анан бул жер аябай кооз болуп калат деген ишеничтебиз конок тосуучу эс алуучу бөлмө дейби кыргызчасын жана конок үй гостевая деп коет го ошондой сыяктуу жер экен бирок бул жерди биз азырынча эми көчүп келгенибизге жараша бул жерди азыр жатып түнөп тазалап жатып өзүбүзгө ыңгайлаштырып алган кезибиз мынакей эстете кетсем бул жанагы картинадагы сүрөт бул эски тамыбыз эстелик боюнча калсын деп мынакей ушулу ушул үй болчу анан кийин өзүңүздөр байкап кетсеңиздер болот да ошол жерден көп история бар бұл деген баяғы тарыхка көз жүгүртөлү урматтуу көрүүчүбүз шералы ханды баягы койчу болуп жүргөн кезинде эле алып келип туруп хандыкка отургузганда өтүгүн төргө илип коет го кечээ сен ким элең бүгүн сен кимсиң ошону көрүп туруп сен кечээки күнүңдү эстеп жүр депчи сыдымаң кайсыл жактан келди азыркы күндө ким болуп жашап атат анын баардыгын мынакей төрүнө илип коюптур эч качан унутпайт болушуң керек бул күндөрдү анан моуну сурайынчы бул ошол эле баягы пиццаны иштетип жүргөндөгү Не печка болобу бул э духовая печь деп коет бұны бұл дағы кудайды караган чоң акча турат бул бұл менен мен өзүмдүн бизнесимди иштетип жүрген уақта болчу суши пицца мындай иштеткенде ушулекини алған болчубуз ошондон бери бұл бізде қалды бұл менен энекем кийин құдай буюрса өзіне бир нерсе жасап өзү кондитер повар ушундай киши да анан кейін бияктан бир жасап бізге базар жақын екен ошо базарға ташып сатып бир нерсе кылып ушундай өзүмө каражат топтойм деген үчүн өзүңүз алек болсо эми хоббиси да көңүлүнө жакса кыла бериңиз дедим комната барбы биакта жеи комната бар кирсеңиздер болот мен аябай өзүм дагы жоголуп кетип а экинчи кабатка көтөрүлөбүз мен биринчи жолу шаарга үчүнчү классымда келгенде бишкекке анан туугандарыбыздын үйүнө барып туруп анан мындай вау й моундай эшигинен кирет экесиң дагы анан артында дагы бир эшик барэкен короо жагынан чыгып кетет экенсиң деп мен аябай таң калгам да ошондочу мени даг ушундай болгон мени дагы ушнай болуп ошондой тамга жетсек деп анан кыялым орундалып калды бул эшикти алып атканда мен тамдан байкаган эмесмин анан кийин алгандан кийи эле анан кийн жаңы жаңы сюрприздей болуп чыгып калып атпайбы анан сонун болуптур деп бөбөктөрүм дагы аябай бир аз шок болгонбуз да эми азыр эски тамымды көрсөтө кетсек болобу билбейм ошо там менен салыштырмалуу бул там түбөлүк өйдө ошо азыр бияктан барып кетебиз барып кетебиз барып кетебизби ооба бул жактан жанагы эле короогоап кетсе болот очокканага аябай ыңгайлуу экен бирок бул эшикти да алмаштырам бронированный жакшынакай кылып баардыгы эми алдыда да эми мындай тура калып туруп бир эки күндн ичинде жасалчу жумуш эмес экен мунун баардыгын эми баардыгын шашпай шашпай кайсы сыдымандын бөлмөсү кайсы ал арткы жакта болот биринчиден анан тааныштырып кетмекчи бул жер эмне болот экенин билбейм дос балдарым тамашалап айтышкан болчу бул жерде намазкана кылып алсаң жакшы экен депчи анан тамаша катары ойношуп күлүшүп аткан сөздөрүн балким чындыкка айланып кететтир кудай буюрсачы ким билеттир бирок азырынча бул жерибиз бытшт кийим кечеге салынып мышыгымдын үйү десем жаңылышпайм а мышык мышыкты жакшы көрөсүңөрбү ооба баардыгыбыз эле жакшы көрөбүз үйдү акан жагат жакшы бұл мышыктын үйү деп коелу тамашаны менен азырынча азырынча мышыктын үйү экен дин боюнча неме экен да мышыкка мечитке кирген уруксат экен пайгамбарыбыздын эң жакшы көргөн жаныбары бул мышык болчу экен ошондуктан менимче бұл аябай символично жакшы го дейм да ошо болду а бул жер карындашымдыкы кудай ай карындашыңарга аябай көп мишкалар келгенго анын баардыгын жигиттер деп койбойсуңбу мен бергем э мен берип анан кийин кандай десе кыздарга мишка бергендин ордуна карындашыңа бергенге жакшы го дейм да мындайчы эми карындашымды сүйөм да кантсе дагы ошо жакшы көргөндүктөн туулган күнүнө сегизинчи мартка ушундай белектерди мен берип жүргөн кезим бирок бул жерде дагы чуу болуп жатат ба булга маани бербеңиздер эми эле көчүп келдик туура түшүнүңүздөрдү суранабыз тетиги сейф қалды карындашыңарга эмнени кайсы сейф деп эле мындай ичинде барбы жокпу бир нерсе ал сейфті бізге чейинки ә, қожойында дагы ача албай коюптур ал қожойын где то бир он жылдай жашаптыр бұл жерде анан кейін өзүнүн жеке ушундай проблемалар менен кетишти да бияктанчы бул сейфти эми ачсам ичинде эмне бар экенин мага да аябай катуу сыр болуп жатат жанаы кинодогудай эле бир сонун алтын чыгып калабы же балта каякта турду эле барып алып алып келейин болгарка каякта турду эле ошо менен мен да шашпай бир ачам да кудай буюрса муну бузбай ачкым келип атат бузбай ачып ичине оокат бир нерселерди саламбы депчи наркы жакта балконубуз бар чыгалыы балкон чыксак болобу ооба болотжүрү көпчүлүктүн кыялындагы жеркин бул э балкон менен болсо анан чыгып бир кыялданып кошуна колгоңду карап көчөнү карап азыр дагы ынай сонун шамал келип атат эмнеге бул бөлмөнү силер тандап алган жоксуңар эми карындашымдын кыялы орундалсын дедім. мен балкон эңсебейм деле мен оюмча проект кейін өзім құрам деген тамым бар болчу балконду эсептештирип келгенде анан кийин көп балкондорду байкап чыктым да тиги царский село жактарга барыпчы көбүнүн балкондору жөн эле карандысыз калат экен биз дегиэле балкон менен колдонбойт экенбиз эми эшикке чыгып тамеки чексең бир жөн же болбосо эшикке жерден газета оқысаң, андайды кылбайбыз да анан бұл балкон жөн эле декор сыяктуу қалып қалып, қалып, қалып анан лишний квадрат метр жөн ұдыл утулуп калат экен ошон үчүн балконду салбайм балкон керек жок деп аткам бирок бул үйдө балкон бар экен бунун эң жакшы жери бул жерден дарбазадан мындай кирип келип атса бул жерден куда сөөктү көрсө же болбосо андан тышкары даг башка сонун дагы куда айтылды сыйлайбыз да ой азырынча куда сөөк күтө элек бирок келечекте күтөсүңөр ушунчалык алдын ала сыйлап атасыңар бул болочоктогу куда сөөктөргө аябай жагып атат го дейм бул сөздөр эми бул куда сөөк кайнене менен кайната кийин менин ата энемдей эле болот да ал кишилерге өзүм ата энеме кандай мамиле кылсам ошондой эле сый урматты көрсөтүш керек энекем деп көп айтканга байланыштуу бул куда сөөктө кийин ата энем сыяктуу эле болуп аларга дагы сый урмат көрсөтөм деген бул мамиле буюрса буюрса улантабыз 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 бирок биз карап көрсөк бул жактары ремонт боло элек экен э ә? ә, аягына чейин бүтө элек экен ә, бул жер тескеринче ошо ремонт болбогону аябай жакшы болду мага анткени мен өзүмдүн проекциям бар өзүм мындай бир заманбап мындай кызыктуудай кылып кичине чоң делен бар барго жанагы домашний кинотеатр кылып мындай иши кылып деги эле бир башкача кылган өзүмдүн кыялдарым бар болчу кудай буюрса ошонун баары кыялга орундалат го дейм мен анткени мен өзүм каалаган нерсемдин баарын биякта турса деле анын баарын жоготмокмун да бул жер даяр экен кана мен жаза дегенчи эми буюрса жасайбыз ошо сөздүн баардыгы жөн сөз болуп калбасын деген менен ошо силерге убада берем бул жер аябай кооз болот бурса мен эсептеп атам эсептеп атам канча бөлмө болуп калды я бир алтынчы бөлмөгө кирип атасызбы же канчалго дейм бул сыдымандын бөлмөсү буюрса кудай буюрса бул менин бөлмөм болот бул жерге көпкө чейин эле жашайм го деген ишеничтемин анткени үй аябай эле чоң бул жерден бөлүнүштүн кажети жок ко деп өзүм эсептейм да анткени кийин квартира алсам дагы ал жердин акчасын алып эле отурган жакшы бул жерде комната көп эми жашай берсе болот бул жерде өзүңөр байкагандай эле санузел наркы жагы гардеробный анан кийин болочок келинчегиме ыңгайлуу болот го дейм анткени өзүнчө туалет ванна бул жерде болот кийимдерин бужактан жууса болот наркы жакта гардеробный өзүнүн оокаттары үй бүлөнүн оокаты менен аралашпай өзүнүн мындай убежищеси сыяктуу болот бул жерде эчтеке угулбайт кирпич бүт баарды жакшы эшик коюп коесуң өзү менен өзү болуп жүрө берет мен гардеробын жана көргөм да бул жер бүтсө көпчүлүк көпчүлүк кыялданган гардероб болот болуш керек анткени ушунчалык кенен экен карасаңар урматтуу көрүүчүбүз бул жерди бүтүргөндөн кийин сонун эле көрүнүп калат болуш керек буюрса кудай буюрса бул гардеробдум чоң деп эсептеп жаткан болушуңуз керексиздер бирок бул чоң эмес го дейм анткени аябай келинчекти мындай неметебиз да эркелетебиз да түрлүү бут кийимдерди алып берип кийимдерди анан бул жер батпай деле калышы мүмкүн да анан канчалык гардероб чоң болса ошончолук жакшы дейм анан бул жактын баарын шкаф менен мебельщик браттар бар ошолор менен сүйлөшүп сонун проекция менен түзүп алабыз жанагы американский жылдыздар бар барго джейло тиги бул майкл джексон кирсең эле э здесь мои ботинки дейт ал жерге кирсек эле бир мондай замок го ошондой эле сыяктуу кылганга аракет кылайын деп атам эми тамашалаганыбыз менен бирок кыялыбызда бар каражатыбыз жетсе ошонун баарын кылабыз буюрса урматтуу көрүүчүбүз жогоруда баягы астыңкы кабатта сыдыман айтып кетти дубалда илинип турган бул менин эски үйүм депчи келгиле анда биз ошол эски үйүмө барабыз дагы ал жакта көп деле маек кылбайбыз бирок сиздерге тааныштырып көрсөтүп коюу максатында бары а көрүп калды ооба тарыхый болгндуктан ошол жерди көрсөтүш туура го дейм анткени жанагы тарыхты сонун айтып кеттиңер қайсы бір ханды депчи mm -hmm, мен ал шерал хан э аны уккан болчумун бирок сиз сыяктуу мындай кадимкидей анын историясын билчү эмесмин да сиздедим байкадыңарбы сиз дедим сый урмат жакшы улантабыз анда э жүргүлө бул жерде канча жыл өмүр өттү жыйырма үч жыйырма үч ошо кичинекей кезибизден баштап кан тамган жерибиз бул жер туулган жердин топурак алтын дегендей бул жерди аябай сыйлап бул жерде эми жаңы кожоюндар келип уже башташыптыр үйдү бузуп жаңы неметебиз деп иштер илгери болсун чоң килейген заңгыраган жакшы тамгыр болсун деген эле ушундай ниет кылып коебуз бул жерде эми жөн эле эстеликке калтырып коелу дедик кудай буюруса кийин элүү жылдан кийин ушу ютубтан табап алып бинушул жерде жашачум деп көрүп алып мындай балдарыма же болбосо эми дейэле көрүп алып суктанабыз дейм да анткени бул жерди сагынабыз чоң рахмат э бүгүнкү маек үчүн бүгүнкү кенен кесир айтып бергениңер үчүн ачылып бергениңер үчүн анан мен көрүүчүлөргө даг кайрылгым келип турат урматтуу көрүүчүбүз баягы канчалык аракет кылыш керек экенин канчалык алдыга максаты туура коюш керек экендигин бүгүнкү интервьюну көрүп дагы өзүңүз бир ойго келген болушуңуз керек тура кыялданалы тура максат коелу буюрса кыялдарыбызга бир эле кадам бар өзүбүзгө өзүбүз алдыга карай жетенели жалпы көрүүчүлөргө коштошуу сөз акыркыбы жанагы э ж акыркы эмес а бул коштошуу сөзбү эми өзүңөрдүн кыялдарыңар бар болсо ошого ишенгиле эч качан артка тайбагыла ким эмнеге десе дагы үй бүлөңөрдө ата энеңер да жок андай окшошпойт десе дагы жок деп эле өзүңөрдүн кыялыңарга жете бергиле эгерде аракет кылсаңар берекет болот дегендей и мен өзүмдүн жаңы тамымды мактанган кесепетим эмес эски тамы менен дагы мындай болчу деп байкуш болгон кесепети эмес бул ушу элмир байкебиз айтып кеткендей эле бул жөн эле кээ биркиге жакшы бир балким сабак же мотивация түрүндө болоттурбу карачы ушул жыйырма төрт жашында кылып отса мен отуз жашта мен кыла албаймбы деп балким бирөөгө түрткү болоттур деген эле бул жакшы үмүт менен эле тартылган интервью болсун деп ушу оомин деп койгобуз аягыдачоң рахмат чакырганыңыздарга дагы бир жолу чоң рахмат бүгүнкү маекке урматтуу көрүүчүбүз мына ушинтип биз кезектеги жылдыздын үйүндө конокто берүүбүздү дагы жыйынтыктайбыз жылдыз емес жұлдыз емес қарапайым бала уланта жұлдыздың үйінде үйүндө конокто долбоорубузду жыйынтыктайбыз кайрадан кийинки берүүдөн көрүшкөнчө ман эсен туруңуздар сак